Айланайын абаке, саламдан салам алейкум, Санжыргалып абаке, санатын айтып берейин, Саңгытай келди калкымдан, санатын айтып көрөйүн, кагылышкан булашка, айланайын абаке, көкөтөй малын айдадым, аш берем деп абаке, азапка сени байладым, кагылайын абаке, саңгазына дүнүйө, казынасына тамдын, ачамын деп кал делем, зарып кылып журтума, чачамын деп кал делем, аламга кетер ашыңды, беремин деп кал делем, дегенине журтумдун көнөмүн деп кал делем, көңүлдү салып жалпыга бөлөмүн деп кал делем, кызыл дилде сары алтын төгөмүн деп кал делем, каканчынын шаарынан карагангай жагынан кармаш болсо бурутка бир кереги тиер деп алып келгендерлер бар, аңги болгон шерлер бар, акылга келбей жөн эле азапты башка берүүчү, айланайын абаке, бурбок мурун кулунуң бүгүн акылга минтип келүүчү, аягын такыр ойнобой, аяк жагын болжобой, калың журтту жыйнаппын, кадалуу кыргыз журтумдун кара жанын кыйнаппын, атакем айткан акылды акылга такыр сыйбаптыр, айланайын абаке, акылыңыз бар болсо акылдан дана кошуңуз, ал буруткан асылды каңгайдын жолун тосуңуз, атамдан калган мал эле сурап жатат күлүктүү мааникерди бербесем, айланайын абаке, ой бул салган эле турат бүлүктүү бок мурун ыйлап бергени, эми муну кандай кошойдун атаңдын көрү дүнүйө, кабырга сөөгү түтөдү, кадимки намыз күчөдү, ошондо кошой кеп айтып, ойгудунум деп айтып, көкөтөйдүн кызыгаш көргөнү келген экенбиз, таланып кара Кытайдан өлгөнү келген экенбиз, көрүнө мындагы жанды көмгөнү келген экенбиз, сакалым куудай аягында чамкайган канча каркы бар, чамасы келсе бул Кытай биз менен чабыша кетер чаркы бар, албан түрүлүү бери бар, атасынын кеги бар, олоңдогон калмактын ок өтпөгөн тону бар, ойлосоң канжар колу бар, бекем келди көп калмак, бел байлап жаткан бели бар, бет алышар жери бар, чатакташпай чырдашпай акылды минтип табалы, айтканыма көнбөдүң атаңдын көрү дүнүйөң, айтканга такыр көнбөстөн кагылайын кулунум, ой ушул абаңды бүгүн кордодуң, сакалым кудай агында, кече 80 шаар караганда, калакты чапканда, эсебин таап жатканда, эми карылык келип боюнма, сакалым куудай агында, алыша турган Кытайга атаңдын көрү дүнүйө, эр өлүгү тоо болуп, ат өлүгү зоо болуп, алышып кетер каңгайлык, о бу кыргыз менен биргеликте сарышып кетер каңгайлык, эс акылды таппасак чабышып кетер каңгайлык, кызыкта жүргөн калкыңды талап кетер каңгайлык, эрлердин баарын жөн койбой сабап кетер каңгайлык, кара жанын калтырбай алтын күмүш казында талап кетер каңгайлык, о төрүңө кудук казабы, төрт түлүгүң чачабы, умаштай уйкуң качабы, ушу турган кыргыздан калк башынан жөнели, касиет минтип качабы, айланайын кулунум, акылга сыйбас иш кылдың, аягың кантип түз кылдың, муну ошондо көрдүңбү, баягы кошой карап турсаң кан кошой, карып калган чагында, сакал кудай агында, муну ошондо көрдүңбү, айтып турду талпынып, баягы турган кан кошой, эми бок мурунга кеп айтат, ой кулунум деп айтат, абакең сөзүн тыңдагын, эң айтканын эки кылбагын, кече күнү кыз талак, Кабылан Манас баатырды, калк башкарып калкыңда, каадалуу кыргыз салтында, каркыранын белинде, кара тала желинде, кызыл кыя кездедей, кымбатың Манас кымпайып, Баштабайт белең ашыңды, дүмөктү кылса бугутай. Атаңдын көрүү дүнүйө, бу кызыктың ошондо таштабайт беле Манасын. Манасын башта турганда каңгайлыктын баарысы катыла албай турчу эле. Кабыландың ошондо каранымында турганда асыла албай турчу эле. Кара тилге ошондо батыла албай турчу эле. Айланайын кудурдум, айтканым эки болбосо, айтканым жалган болбосо, кечээ күнү кыз талак кагылышкан күндөрдө, аябаган жаңжалды салынышкан түндөрдө, муну ошондо көрдүңбү? Бир этегин кан Манас сүрүп келген кезинде, бир этегин ошондо калың журтту баштаган карып турган кан Кошой андан кумаштай көзүн аччу эле болуп турган кезинде, кара күчү боюнда толуп турган кезинде, муну ошондо көрдүңбү? Ушул турган Манастын эң убадасы бар эле ар качандан бир качан. Атаңдын көрү дүнүйөң ай кулагы калкандай батаң элди айткан акылды тапкын кайыптан айланайын аба деп, оң айткан бир сөзүң даба деп, муну ошондо көрдүңбү? Ушу турган кан Манас сыйлаган элден өзүмдү эки кылбай сөзүмдү кагылайын. Кан Манас бусу турган баягы каңгайлыктын алдында Кабылан Кошой калды де, сабап баарын кетти де, кара калмак манжу журт талап баарын кетти де, ушул турган Кошойду ажыратып алгын деп, эң алакандай кат берем, алты күлүк ат менен Айкөлүң баатыр Манаска Ала Тоонун ичинде, айтылуу султанаста, кереге буттуң бактада, керилип уктап таңтада жаткандыр ушул Кабылан. Көкөтөйдүн кызыгаш көрбөй калган чагым деп, көңүлдү салбай жөнеле бөлбөй калган чагым деп, каары келип жүзүнө, атаңдын көрүү дүнүйө чаары чыгып көзүнө, муну ошентип кан Манас ачуусу келип жаткандыр. Атаңдын көрүү дүнүйө эң элдир селдир сөздөрдү салып мынтип олтурбай, Кабыландын алдына ошол жазган катымды алып барып бергенде, дегенине көнгөндө ачып карап окуса, эң муну ошондо кан Манас Кабыландын кан Кошой ушул турган бул сөзүн мөөрүн басып турганда, ыраазы болуп өзүмө эжиратып алсам деп, каптап келген каңгайлык азапты башка салсам деп, айланайын аба деп, катагандын кан Кошой, катагандын нереле, калың батыр журтуңду баштап жүргөн шереле, ушул турган Кошойду ажыратып алам деп, акылына салар бейм, айтканымдын баарысын кабылдан кабыл алар бейм деп, ошентип баягы сөзүн айтып туруп эми, муну ошондо көрдүңбү? Эң окчорок деген ак өргө, муну ошондо көрдүңбү? Кан Кошой калдың сабылып, атаңдын көрү дүнүйө жаратканга жалынып, капыр менен мусулман тең келишип турганда, төгөрөктүн төрт бурчун эл келишип турганда, айланайын жараткан, ушул телимди кагылайын, Ала Тоо, Ала Тоо кыргыз жеримди жараткан өзүң сакта деп, жамандык башта болбо деп, жараткан өзүң колдо деп, буркурап ал деме, аманат жанга күч келип чыркырап ал деме, кайраның Манас баатырга кабарың Кошой сал деме, анысын угуп алганда баягы турган бок мурун эми жүргөн жашайдар, жашайдарга кеп айтат, ой, жашайдар деп айтат: эй, маникер тандап минип ал, алты күлүү ат менен Кабылан Манас баатырга кабарын азыр берерсиң, дегенине көнөрсүң. Алдыңдагы маникер атамдан калган мал эле, тизгинин жыя тартпасаң, 40 күнчүлүк чөлдөрдөн кылт этип суунуң ичпеген, чуркаган сайын узарган, карыптай көзү кызарган кара байыр ат эле. Айланайын батырым, жолго киргин, акырын угуп койгунга кулундум бул абаңдын акылын. Тулпарды минип алганда, турадан жолго салганда, ары карай барганда, ар жака көздү салганда, эрдендердин баарысын ертитип жолгоң алганда, кагылайын, Кабылан. Жолуңан кармап албасын, жоболоң башка салбасын, жолуң болгур бала деп, жоругуңду калтырып, даңгы тарага жарбасын, өлүм кылып албасын, кары катуу камкорго кабылган барасың. Болжосуз жерден сен сурду, олжо болуп жөнеле, кабылган барасың. Айланайын батырым, атыңдын оозун бура тур, мындан нары барганда кар өтмөктүң ашарсың, андан нары барганда кара кыштак базарсың. Ошо сайды бойлосоң, ары карай карасаң, кең колдо жаткан Кабылан, Кабылан Манас батырың. Эй, муну ошондо көрдүңбү, көпкөк тунду көтөрүп, күрсө күрсө жөтөлүп, күрдөлүү Манас Кабылан күтүп атпай ичинде жүргөндүгү дагы чын. Аш бердим деп мен шорду, акылдан тайып ошондо эрбеңдеп калган кезеде, акылыма келбестен дердеңдеп калган кезеде, калк башкарып жөнеле. Төгөрөктүн төрт бурчу, төрт айланган эл келсе, төбөсүнөн басам деп, төрт түлүгүн жөнеле. Төрмө келип калган соң, төбөсүнөн жөнеле, мен бүгүн басам деп, обдулдубал дедем. Орошондойду батырлар келгендигин көргөнүм, атаңдын көрү дүнүйө канча жерди сыдырып, канча жерди кыдырып, бирок каңгайдан келген батырдай Нескарадай көрбөдүм. Нескара деген эр экен, жанындагы канчолой алты батманын жеген, алышканын койбогон. Атаңдын көрү дүнүйө алышып келсең, адамы адамбы деп ойлобой, акылга салгызбойт экен. Атаңдын көрү дүнүйө о сүрүнө мунун карасаң, айбатын карачы. Атаңдын көрү дүнүйө эки көздүн чуңкуру казып койгон нородой, эки көздүн чылпагы мергендердин шородой. Муну ошондо көрдүңбү? Тиштерине карасаң, өгөлөнгөн арадай, мурдундагы меңдери музга тоңгон баладай, башына карап олтурсаң, балекеттүү чарадай. Атаны окуй арман күн, арманды башка салган күн, айрылып калып жүрбөйлү Ала Тоо кыргыз жеримден. Чабамын деп турганы, эсебиңди булбурут табамын деп турганы, кол жыйналып келиптир, азганаң эмес ол келди. Атаңдын көрү дүнүйө аягын санап бүтө албайт, алыша турган кол келди. Казып койгон ору бар, кайнатылган шору бар, бекитип койгон бели бар, бет алышар жери бар дегенине көнбөсөк, атаңдын көрү дүнүйө башыңа бала салам деп, атаңдын көрү дүнүйө олугуп турган учуру, кайран кыргыз улуу журт корунуп турган учуру, кемегени талады, көрүнгөн жерден карачы, эрлердин баарын сабады. Эй, каркыранын белинен кайран кыргыз жадады. Айтканына көнбөсөк, ушу турган батырдын барсын жыйып алам дейт, балекетти салам дейт. Айланайын жашайдар, Кабыланга барганда каадасы менен сайрагын, кара тилин кайрагын, кан алдына барганда кадимкидей моминтеп, тийген күндөй жайлагын, кабагына карагын. Мына ушундай өзүмдүн саган айткан талабым деп, ошентип көрдүңбү, кыраның батыр Манаска, кымбатың Манас эрденге, алдындагың жашайдар жөнгө салып жиберди. 20дан жашың асканда, ушу турган жашайдар эрдиги бар эле, алышып кеткен жол болсо, аяламга жеткизген шердиги бар эле. Муну ошондо көрдүңбү, атынын оозун буруптур, аябаган дүмөктү салайын деп калыптыр, алдынан чыккан жоо болсо, чабайын деп калыптыр. Ол буттанып ошондо алдына келсең, эрендер чабамын деп калыптыр, эсебин жөнеле табамын деп калыптыр. Маникер тулпар мингенде, көдөнүн өйдө көтөрүп, көпкөнүң тарткан эмеде, Кабылан батыр Манаска барамын деп калыптыр. Муну ошондо көрдүңбү, жетип барсам Манаска, калтырып берсең чоң дөңүр ушудан аламын деп калыптыр. Кыраның Манас батырга жөнөп батыр калыптыр, агыны катуу суу кечте. Муну ошондо көрдүңбү, алдындагың маникер. Учкан куш менен жарышып, казалуу чубур дейт. Кайра тартып зымпыйып, сөөгүнө жабышып, айга укса шашпаган, ай караңгы болгондо бир жаза баспаган, чубук кандай бөлүнгөн, баскан бутуру дебесе, канаты бардай көлүнгөн, жетик күлүк маникер, желгенине жел жетпей, басканына мал жетпей, жөнөп калды маникер, кара жанын намыска бөлүп калды маникер. Айбанда болсо жаны бар, айтайын десе тили жок, эстип эле маникер. Маникер минип алганда, муну ошондо көрдүңбү? Ак булуттун астында, муңайган чөптүн үстүндө, туягы жерге илинбей, туура тулпар ал экен, турган жерден теминген, ооздукту кемирген, көкөтөйдүн маникер, анык күлүк мал экен. Ошол күндөн көрдүңбү? Тетигин кереметтүү Таласка, Кабылан баатыр Манаска, ошондо жөнөп эле калган чак экен. Камчыны салды катыра, карасаңга батыра, жөнөп калган кез экен. Ошондо Кабылан гана Манас батырган тетиги Таластын ичин карасаң, бүт бүт бел болду, бүксөлүү канча жер болду, адыр адыр бел болду, адырмага жер болду, тектирден теке камалган, теке жүн сап алган, адырындан аркары, толорундан уллары, токоюнда чындары, оролуп басып жүрө албай, бугу марал буллары, анысын көрүп баягы жашайдар минтип кубанды. Жободоң күнүңдө жолго чыгып алганда, көз жобосун алган жери, көтөрүмдүү балбан жери, ырчылдарга ырдатып, сынчылдарга сындатып, багын ачкан кайран жери, Кабылан Манас көтөргөн керемет балбан жери, көп көктун аштаган, жоголуп кетер кыргыздын жоругун артка таштаган, көп көк туунун Кабылан отусун жайган жер экен. Кызыл тууну көтөрүп, кыраның сайган жер экен, телегей тең экен. Айланайын Ала Тоо, ушундай жерди билбесе, адамды кудай урбайбы, жер соору турбайбы деп, ошентип баягы жашайдар жөнөп калды. Эми керемет Манаска керилип жетип бар деме, көз ачып аны жумганча, күлүктүү маникер күлүктүгүн билгизип, көкөтөйдөн калган бир бүлүктүгүн билгизип, маңдайга кирип бар демиң, атаңдын көрү дүнүйө, муну ошондо көрдүңбү? Кан Манастын чоролор, ошол кезде көрдүңбү? Кабарган элчи келгенде, добул башты канс коюп, Кабылан Манас келди деп, атаңдын көрү дүнүйө, элчиси мында келди деп, эми чоролор гана турду белгилеп. Бир жигит чыгып алдынан, маникер тизгин алды. Эми маанилүү кеби барчыктай, атаңдын көрү дүнүйө, магдыратып ошондо маанисин жолдун көргөзүп, Манастын жетип алдына, ошондон баягы турган жашайдар мадырап жөнөп калды. Эми атаңдын көрү дүнүйө, Кабылан баатыр Манастын камкорлугун билбеди, кааласа башалган атагана дүнүйө, ушу турган Кабылан колундагы кор шиберге койсоң өрт кеткен, шилтегени мүрт кеткен, кындан сууруп алганда кан көрбөсө кылычы кынга кайра келбеген, кынга кылыч кирбесе, кыраның катуу жиндеген. Кыраныңды карасаң, өңүнө карап олтурсаң, 60 түрлүү түрлөгөн кыраның батыр ошондо. Үргөсүндө жатты эле керилип батыр Кабылан, ой санаага батты эле. Ойланайын абам деп Кабылан батыр Кангошой каркыранын белине кадала башты бергенде, кабарчысы келбеди. Кабар салып өзүмдүн кайран жүзүм көрбөдү. Кыраның батыр Манасты унутканы чын экен. Атаңдын көрү дүнүйө, жан дүйнөмдүн абакем курутканы чын экен деп, ошентип ойлонуп калган элең ой жоруп. Кабылан минтип турганда Добулбас катуу кагылды. Кыраның батыр Манастын 40 чоросу жабылды. Кайдан келген эрдешип атаңдын көрү дүнүйө, алычуу бекен эрлерби, алыша турган шерлерби же жөн эле кабар айтып келгенби деп, ошентип ой кылып күйүп турган кандары, айбаты бийик жандары. Ал ошол Манас жанында айбаты тоодон ашкандар, атаңдын көрү дүнүйө, айтылып бүткүс дастандар. Кыраның Манас эрлери, кыйын батыр шерлери Добулбаска тууга кылса, кандай кабар келди деп, кан Манастын өргөгө кырчоро жете келгеди. Муну ошондо көрдүңбү, алдын ала байкаган, бал менен оозун чайкаган Кыраның Бакай карыя көк сүлөсүн кийген, көк жолоктой ат минген, көк чологун камчылап, кулагында арам тер, туягына тамчылап. Сүрүн көрсөң, Камбакай адам карап тура албайт, айбатынан жан чыгат. Муну ошондо Камбакай добулун катуу кагылса, кырчоро жетип жабылса, алдын ала билген эр Кыраның Бакай Кабырлан кабар бизге келгенби? Атаңдын көрү дүнүйө, жетип кабар бергенди жетелеп өзүм барбасам, жерге ушуну ушу турган кабарчы Кабылан кармап албасын, кааласаң, элиң айдап алсын деп, аркага колун байлатып, каңайга сүрүп барсын деп, Кабылан сөзүн салбасын. Оозунан чыккан бул сөзү, атаңдын көрү дүнүйө, калк аралап жетсе эле, ушул күндө Кабылан акылынан танбасын, ар кандай кепти салбасын деп, ошентип ой кылынып, алдындагы тулпарың муну ошондо көрдүңбү, камчыны салды. Катыра карасаң, кабатыра жөнөп калган кез экен. Добулбас үнүн укканда ошондо Кабылан гана Манас батырган эмиң ордого жетип келереде, Кыраның батыры Манаска кабарды салып беререде, ушул күндө Камбакай жетип келип кеп айтат: «Ой, кулунум», — деп айтат, «шашып кетип каласың, айланайын кулунум, адыраңдап калыпсың, өпкөң батпай ичине о көпкөн сүнүп калыпсың. Жетип барсаң, кокустан жолуңан кармап Кабылан кыйсүбөңө малбасын, башың кезип жайгылып, даңгыттарга сүйрөтүп, түбүңө Манас жетпесин, айланайын бала», — деп, баягы турган жашайдар Кабылан Бакай карыя ошол кезде жетти эле. Көк сүллөсүн бөрк кийип, көк ала сакал Камбакай көркөмүн айдар көрүп өттү эле. Камбакайды көргөндө эки тизе бүгүлдү, абасынын алдында эрикпей айдар жүгүндү. «Айланайын аба», — деп, «айткан сөзүң ар качан жаныма болор даба», — деп, «кагылайын аба», — деп, кыйкырган сөзүң ар качан кымындай жандын өзүнө даба болуп берер», — деп, эки тизе бүгүлүп, Камбакайдын алдында жашайлар келди жүгүнүп. Каадасы кетти кыргыздын, кечээ күнү кыз талак жер жайнаган кол менен, аз гана эмес, мол менен 10 000 кулдун алыптыр. Ордосуна кыргыздын ошондо Коңгурбай жетип калыптыр. Нескара деген эр экен, ниети бузук шер экен, ара качандан бир качан бузук сүйгөн шер экен. Калабаны журтуңа саламын деп турганы, кара жаның жөн эле чыркыратып чымындай аламын деп турганы, мына ушул көрдүңбү, талабым деп турганы, атаны кокуй арман күн, арманды башка салган күн, ооп тартып барысын, төрүңө кудук казам дейт, төрт түлүгүң чачам дейт, уйкуңду умаштай бүгүн ачам дейт, алдыга салып жесин, чыгара тепмесин, о жоболоңду салбасам, нескара болбой өлөйүн, тулбайтында чөгөйүн деп ошентип кабылан каарданып алыптыр. Муну ошондо Камбакай сабырын бойго салыптыр. Санаты башкаң элесе, атаңдын көрү дүнүйө, аш берсең кишиң айыпкер болуп турган кезеге, кагылайын кулумдум кабыландын алдына. Азыр жетип барганда, аңгемени салганда, ачуусу келсең кабылан айтканынан кайтпаган, барбаймын деп койбосун, о кайраган кыргыз намысын айланайын кабылан, албаймын деп коюп жүрбөсүн. Бул жагына сак болуп, ар качандан бир качан бармактайдан баш кошкон биттей кезде бирдиккен беренең бакай карыя. Муну ошондо көрдүңбү, ордосуна Манастын обдулуп кирип барды эле. Муну ошондо көрдүңбү, жаш Айдар жетип жүгүрүп, эки тизе бүгүлүп, айланайын ханым деп, Кабылан Манас батырым, узун болсун жаның деп, кара тилин кайрады Кабыландын алдында. Карап турсаң, жанагы учуп турган нерденин кадимкидей сайрады жаш Айдар. Жайын сурасаң, ар качандан бир качан көңүлү жайдар жүрүүчү, төбөдөн ушул чачуулар атаңдын көрү дүнүйө, төгөрөктүн төрт бурчун төрт айланса кыдырса, түгөнбөгөн тили бар, көкүрөктө бүтпөгөн көдөнүндө дили бар. Кыранаң батыр Манастын айбатына карабай, Кабылан айткан кошойдун айтканын эки кылбастан жетип барып кеп айтат: «Ой, Кабылан, — деп айтат, — Кабылан батыр, кошойдун берген мөрү басылган эң ушуу турган ак кагаз». Ак кагазды караса, кошойдун аты жазылган. Ошону көрүп ал деме, көңүлүн салып алган соң, мына ошондо карачы, кыраның Манас батырың обдулуп ал деби, ачуусу келип кеп айтат: «Калайманды башыңа салып кетсин каңгайлык, кара жиниң жөн элде кагып кетсин каңгайлык, эрденсинген эрлердин, аябаган шерлердин, атаны кокуй дүнүйө канча күндөн бери карай кабар келбей, өзүмө каадасы мага бербедиң», — о деп ошентип, көрдүңбү, кары чыгып көзүнө, чары чыгып жүзүндө, Айдарды карап турганда, кындан кылыч ал деме, кыйкырып Манас Кабылан. Ошондо карап кал деби, эми кындан кылыч чыккан соң, атаңдын көрү дүнүйө, эң ошо күндө, көрдүңбү, кан жытын жыттабай кынга кылыч кирбеген, кынга кылыч кирбесе, кыраның катуу жиндеген. Муну ошондо, көрдүңбү, карап турган жанагы жаш Айдардын дал өзүн чаба турган бол деме, кара жинин ошондо кага турган бол деме, бир эсебин Кабылан таба турган бол деме, ортого түшүп ала албай, о муну ошондо, көрдүңбү, адамга акыл сала албай кой дегенге, ошондо бир чоро жетип бара албай карап турду камынып, Кабылан качан чабийир деп. Ошондо көпчүлүк турду чамынып, атаңдын көрү дүнүйө, айкөлүң батыр Манастын чаба турган кезеде, эми Кабылан бакай кеп айтат, сабырды салып боюнда: «Ой, Кабылан, — деп айтат, — атаны кокуй дүнүйө, кече күнү кысталак ата баба салтында элчи келсе калкында, кагылайынган Манас элчинин башын алганда, эрикпей журтка салганда, эртеңки күнү кулунум артыңда сөзүң калбасын, убалына калбагын, бу баланын жаны садага, эң ушу турган элчинин башын кесип алганда». Не мураска жетесиң? Эртеңкиниң ойлойдуң, айланайын кабылан, эртеңки муун урпакты. Ой, чиркин, салт да жок, жоосун биз кылып. Ой, кабылан, биз уят эле кылып койбойлу. Каадалуу сөздөн көп айтып, муну ошондо көрдүңбү, акылын айтып, төп айтып, муну ошонун укканда кыраның Манас кабылан карап турган кези эле жанагың байтал менин балыгымыз сунуп турган каныкей, эң эт жүрөгүң эзилип, энелик мээрим сезилип, жетип келип батырга эки тизе бүгүлүп, эр Манастын алдында энекең минтип жүгүнүп, айланайын кабылан, башың кесип алганда не мураска жетерсиң, айланайын Манас, деп кечээ күнү кыз-талак Кабылан батыр Манаска келгенине каныкей акмамыдан уктады. Баркыратып Манастан баланын үнүн укпады, энелик мээрим төгүлүп, кайран энең каныкей 40 чоронун алдында кыйындыгы көрүнүп, эми эки тизе бүгүлүп, эр Манастын алдында энекең турду жүгүнүп, энекең менен Камбакай эригип кепти салганда, эрениң Манас кабылан эрибескең арга жок. Муну ошондо көрдүңбү, акылын салып болжоду, аягын жакшы ойлоду, атаны кокуй дүнүйө кара нарды тарткын деп кабылан буйрук салды эле, чороң алып сал деме, алдына кое кал деме, кыранын батыры кабылан моюнду көздөй койду эле, кызыл жаянган болду кыранын батыр Манастын кыйчытып турган ачуусу кадимкидей ошондо боюна тарап калгандай, боюнан азап алгандай. Муну ошондо көрдүңбү, кыранын Манас батырың ошо күндө кеп айтат, эми жашайдарга муну айтат: жолуңа киргин, баатырым, атаңдын көрү дүнүйөң жоболоң кылдың акырын. Эмиң мааникер мингин акырын, мааниси башкаң акылым. Атаңдын көрү дүнүйө жолуңа кирип барарсың жоболоң кылган Кытайга. Тең ай кулагы калкандай батасың элди байыткан, акылды тапкан кайыптан, атаңдын көрү дүнүйө эр кошойдой абама ажыратып алмакаң, артыңдан жетип барам деп кабарды салгын калкымаң, атаңдын көрү дүнүйө каадалуу кыргыз салтына. Артынан жетип барбасам, ажыратып албасам, артында калар жаманат деп ошентип кабылан ошондо жөн козгалына сал деме, баягы турган жашайдар эми сенин жаның гана болсун аманат деп ошентип байкүдүң анысын андай кыл деме, 40 чоронун барысын, кыйындардын барысын эң ордосуна келгин деп көңүлүн салып турду эле. Муну ошондо көрдүңбү, кырчоро келип калганда кыранын батыры көп айтат: айланайын, 40 чоро, жер жайлаган көп болду, ала турган кезибиз, каркыранын белине бара турган кезибиз, кайран кыргыз журтумду ажыратып Кытайдан ала турган кезибиз, кара кытай манжуу журт калайманды салыптыр, калкыңды талап алыптыр, казандын баарын омкоруп, эң мушу турган бул Кытай тополоңун тоскулуп, тосунун баарын тостуруп аламын деп калганда, кар өзгөйлүк бул Кытай чабамын деп калганда, ушу турган Кытайды ажыратып алганга кыран батыр 40 чоро азыр жетип барбасак, атаңдын көрү дүнүйө акылдап талдап албасак, азапты башка салбасын, ажыратып албасак, эртеңки күнү дүнүйө артынан алат сөзү калбасын, урпакка нуска кеп болсун, каңгайлык кылсак бул ишти ажыратып алалы, кемчилик кылса бок мурун кечиримди салалы деп ошентип айкөлүң ала көдө кереле калгадай кашка түш кашкайып калыптыр. 40 чоронун алдында кыранын Манас батырың каткырыгын салыптыр, кара тилин моминтип, кара тилин алдына. Кадимкидей жаныптыр, алаңгыча болгон жок. Кыраның батыр Манастын ойлогон ушул талабын, айтканына карагын. Карап турган 40 чору ошол кезде көрдүңбү, жолуна кирип алгандай. Жоболдоңду салалы, айланайын жолборсум, жолуп кетсе кытайлык, жолун тосуп баралы. Алтындан кылган чопкутту арканы көздөй иледи, кандай кетсе каңгайлык, анык сырын билели. Ителгидей тилели, жолборстой жолуп баралы. Ушул турган кытайлык жоболоң башка салам салам деп келип калса, кытайлык жолунан тосуп баралы деп, ошентип барысы. Ар качандан бир качан кечээ күнү кыз-талак канча куруш көрсө да, кычыну такыр канбаган. Кырандардын барысы тамаша кепке салышып, айланайын эрлер деп баралы деп, ошентип бири бирин. Сенин ушул тулпарың жолго чыкса жолдойбу? Атаңдын көрү дүнүйө оңолбогон, буданды минип алып жүрбө деп, атаңдын көрү дүнүйө камчы салган тулпардын сырын алып, сен шорду минип алып жүрбө деп, кайран сырын будандын билип алып жүрбө деп, тамаша кепке канышып. Муну ошондо көрдүңбү, ортого тамашаны салышып, жолго кирип алууга жолборсуң алмаңга минип, 40 чорону баштаган кыраның алмаң элде кыйындардын баарысы ошол күндөн карачы. Эми жолго эле гана кирдиң де келиң, астыны көздөй кабылан ээрчиткенин каныкей, кара сурдун сулуусу, ургачынын пашасы, атаңдын көрү дүнүйай кыраның батыр Манаска кыйын күз түшсө башына, кызыгын кылган энекең. Ар качандан иш кылса түзгүн кылган энекең, ошол кезден алыс бар атаңдын көр дүнүйө. Анын бияк жагын карасаң, көк сүллөсүн бөрк кийген, көк аласын ат минген, көк чолок тамчылап жолго кирип калыптыр. Баягы батыр ошондо: «Кыраның бакай, абаңыз кыйындыгын караңыз, бияк жагын карасаң, чылабагандын тукуму чырга турган ушуну, каарына келгенде кан ичменин тукуму, өз элине кас болгон, калыстык иштеп жат болгон Алмамбет мында келерде, атаңдын көр дүнүйө ошол күндө каңгайлык каршы болуп алмаңа касташкан койбогон эр Коңгурбай батыр бар. Ошолордун ичинде эмне деген асылдар, кыраның батыр алмаңдын жолун тоскон капырлар, ошолор менен алышкан, ойбой жатып салышкан. Кыраның батыр Аллакең сараласын ат минип, кыл куйругун чарт түйүп, кызыгын көрсөң, 40 чоро кыйын үч башка келер деп, аскердин алып тартибин алып жүргөн Алмамбет, ар өнөрдү чорого салып жүргөн Алмамбет, калк аралык көп какшап канык жүргөн Алмамбет. Ошондон Алмамбет батыр эрен бар. Анын бияк жагын карасаң, кыйындыгы бир тогуз. Кечээ күнү кыз-талак Ала Тоо көздөй барганда, Ала Тоодон айдалып Алтайга жетип барганда, кыраның батыр эрлердин ошондо 40 үйлүү кыргыз баштаган жоголуп кетер кыргыздын жоругу болбой калганда, жоругун жакшы таштаган кыраның батыр Камбалта, Камбалтанын кулунду найзакердин ыктуусу, сан кыргыздын ичинен санаты чыкса душмандын сапырылтып чыкчушу. Кыраның батыр Канчурбак көгөлө ат минген, кыл куйругун чарт түйгөн, кыраның батыр Манастын жанында жүргөн эренин, атаңдын көрү дүнүйө намысты белге байланган, душманды көрсө жөн элең көк жолборстон шайланган кыраның батыр Эрчубак. Ошондон Эрчубак гана жолго салып туруп.